Ассалому алейкум, урматтуу жамаат! Мынакей, азыр Жамболоттун тайын тартып атабыз. Азыр улактан атын тарттык. Аке, тайым дагы бар эле, тай тартып бериң дейт. Азыр тайын тартканы келдик. Жамболот, эми муну каяктан келген? Өзү менен чыккан дедің, э? Өзүңдүн бээңдин баласы. Үйдөн чыккан экен, өзүмдүн бээм баласы. Атасы эмне, бир Бектур деген акем болду, Рахмажан Болорот, ошонун аты бунун атасы. Энеси өзүмдө дагы эле, азыр жайлоодо жүрөт. Жашы боюнча? Жашы боюнча апрелдин 10унда 2 жаш болот. Апрелдин 10унда, март, апрель, жазда, кудай кааласа, жазга кунан чыкмак экен да. Апрелде 2 жаш, кунан чыкмак болот. Ден соолугу, жебичи зор экен, талап бере турат азыр. Ооба, аркандалган жеринен тартып атабыз азыр. Акчага зарык саткан муну жакшылык ага. Кудай кааласа, анан баасын айт дагы, кичине ары бери жетелеп коелу мунун. Тай жакшы экен болчу. Ооба, жоош ака. Кечке мал арпа алып келип берем, ушул жерде арпа жейт. Жок эле алып келип берип коем арпа. Кызыккандар келип көрсүн. Тай жакшы экен. Бере турганда эле болсо. Жаныбар. Тарбиялап, өздөрү оңдоп алат. Ушу бир буту ак болбой калган экен да мунун, а? Атасынын төрт тең ак. Маңгылгашка бир бутунда мындай ичине чейин ак да атасы. Чекир болчу, бул чекир түшпөдү көзү. Туяктары дагы жакшы экен. Жаныбарын ашкабагын жакындан тартып коелу. Жаныбар маңгылгашка экен да. Акчасы эге 100 000 кеми бар. 100 000 кеми бар, а? 100 000 кеми бар дейт. Курсак боштугу жакшы. Бою деле бир 45 чыгып калат окшойт. 46 бою. 46? Зор экен мынакей. Энеси кандай бе, чоң беби энеси? Чоң бе. Жакшы экен мынакей. Эми чоң болуп, өтө чоң эмес экен. Орто ат, бирок жоон мындай. Жоон бе да. Энеси өзүнүн жайдары жылкыдан? Өзүнүн жайдары да. Баягы өтө мындай кичине эмес. Ортодо. Эми чоң дебем, чоң белер башка го. Жакшы экен. Мынакей, туугандар. Жамболот атың, а? Ооба. Жамболоттун телефон номери экранда болот, туугандар. Азыр Жамболоттун атын дагы тарттык, Чекирдин баласын. Кудай кааласа, базарың берсин, укам. Окей. 75ке же мага бере бересиң. 75ке берсең, айткандай алып кетем менчи. Жакшы экен, бою мендегиден чоң экен эле, бирок. Ал кичинерээк болчу. Жакшы. Жаңы ошо бир бутак болуп калганда калет болмок экен да. Негизи келлеси жакшы экен аттынчы. Аттын келлеси жакшы экен. Шалак жаныбары. Муну жалдап коюш керек экен да. Жазда кетип жалдап койгон ошол. Кудай кааласа деген мына көкүрөк мүсән көкүрөк экен да биягы. Окей, туугандар, тайды тартып тааныштырдык кыскача. Анан биз ала албай калган маалыматтар болсо, Жамболот палбандын өзүнө чалып, толук маалыматын алып, саудалашып сүйлөшүп ала бересиңер. Палбан улактан келди, бүгүн эки ашырдык улакта, кудай кааласа. Саудаңы берсин, палбан.